25-26 августта Чолпон Ата шаарында Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйыны өтөт. Алдыда боло турган иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасы, Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин төрагасы Акылбек Жапаров төрагалык кылат. İş-çarağa Evrazia ekonomikalık birimdigine girgen ölkölördün, baykoçu mamlekettlerdin ökmöt başçıları, Evrazia ekonomikalık komissiyasının kollegiyasının törögasy, oşondoy ele çakırılgan mamlekettlerdin ökmöt başçıları katışat. Жыйындын күн тартибинде интеграциялык бирикме үчүн жалпы газ рыногун түзүү, өнөр жай кооперациясын каржылоо, Евразиялык кайра камсыздандыруу компаниясын түзүү маселелери бар. Мындан тышкары форумдун алкагында бир катар эки тараптуу жана көп тараптуу жогорку деңгээлдеги жолугушуулар уюштурулат. Ушул эле күндөрү Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынын утурулай, КМШ жана ЕАЭП өлкөлөрүнүн жаштарынын биринчи форуму өтөт. Ага КМШ өлкөлөрүнүн жаш активисттери мамлекеттик кызматчыларынын жана жаш дипломаттардын башын бириктирген форум биримдиктин жана КМШ өлкөлөрүнүн жаштарынын өз ара аракеттенүү процесстерин кеңейтүүгө, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүүгө жана өсүп келе жаткан муундун социалдык жана профессионалдык жактан ар тараптуу жетилүүсүнө багытталган.